ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Адамдардын кылган жамандык, кылган иштеринин себебинен кургактыкта жана деңиздерде, сууларда дагы жамандыктар ачык көрүнүп калды дейт. Алла Таала кээ бир амалдарынын жазасынын даамын таткызабыз дейт. Эмне үчүн? Мүмкүн алар Аллага кайтып келер, Аллага кайтар экен деген максатта аларга кээ бир жазаларды көрсөтүп же берип турабыз дейт. Демек, сүткорлуктун кесепети бүт баардыгына. Захарал фасаду фил бар вал бахрда мурат, балдар, жамил алам, түшүндүңөрбү? Кургактык, суу дегенде мурат жами алам, дүйнөнүн бүт баардыгына кеткен жамандыктын баардыгы эмнеден экен? Адамдардын кылган амалдарынын кесепетинен болот. Жакшы амал кылса, анын дагы берекети болот, жакшылыгы. Жаман инсан амал кылган болсо, жамандыгындан кесепети болот. Ошолордун ичинде эң биринчи, эң көп таасирлүү болгон нерсе сүткорлук. Сүткорлуктун кесепетинен дүйнөгө баардыгына, адамзатына, суудагы балыктарга, башкасына, бүт баардыгына жамандыктын кесепети көрүнүп турат дейт. Мына азыркы күндө дүйнөнүн баардыгы кризис дейт. Дүйнөдө баардыгы кризис, кризис, жашоо кыйын, кымбатчылык, жокчулук деп эле элдин баары наалый берет, наалый берет, шикаят кыла берет. Ар ким ар декени айтат. Окумуштуулар чыгып алып, саясатчылар чыгып алып, ыктысадый адамдар чыгып алып, мындай болду, мындай болду деп өзүнүн пикирин айтат. Мындай суу жок болду, ысып кетти, күйүп кетти, башка болду, ошон үчүн жокчулук болду, уруш болду деген себептер айта берет. Бирок акыйкый себеп, бул кризистин негизги себеби, балдар, бул күнөө, күнөө. Анын ичинде дагы сүткорлук. Ошол сүткорлуктун себептүү Аллах Субханала Таала эмне кылат? Дүйнөдө жашоодо кыйнайт, кыйын болот. Ошол жашоо кыйын болот, адамдарга да кыйын болот, жакшыга да кыйын болот, жаманга да кыйын болот, башкаларга дагы кыйынчылык таасири тиет. Демек, адам баласынын кылган амалынын жакшылыгы таасирин өзү да көрөт, башкасы да көрөт. Ошондой эле жамандык иш кылган болсо, күнөө кылган болсо, анын жакшылыгын дагы, жаманын дагы таасирин башка адамдар көрөт деп Аллах Субханала Таала Куранда баяндап атат.